Урматтуу докладчык, сиз азыр айтып атасыз, башка мамлекеттер менен тыгыз байланыштабыз. Туурабы? Ооба, эң туура. Ал жакшы. Бирок мына бир маселе ошондон чыгып атат да. Таблиги жамаат уюму Россияда экстремисттик деп табылган. А эмне үчүн бизде бул уюм эркин иштеп жатат? Асылбек Касымакумович, биз бул таблиги жамааттын ошол мүчөлөрүн дайыма көзөмөлдөп турабыз. Эгер чектен чыгып ошо мыйзам бузууга бара турган болсо, барган болушу алар деген. Анда кылмыш жолдор деген кылмыш жолдор тартылат. Эми бул таблиги жамаатты ошо экстремист деп таануу боюнча бир топ жолу деген аракеттер болгон, бирок ал Кыргызстанда экстремист деп табылган эмес. Жок, бирок бизде без виза режим да Россия менен. Ушактан келип бизде иштерди жүргүзсүн болот, же биздикилер да аяка киргизбейт. Ошондой болуп атпайбы? Биз бир болуш керекбиз, бир калыпта иштешибиз керек да. Кызбек Касымбекович, ар мамлекетте өз мыйзамы бар экен, ошол мыйзамдардын негизинде жумуш алып барабыз. Жок, бул дагы бир жолу карап көрбөсүңөр болот. Себеби мен билем, ушул таблиги жамааттын уюмдун кишилери бир топ мындай жооптуу кызматтарда иштеп жатат да бүгүн биздин республикада. Урматтуу Арсен Касымакулович, эгерде деген бул ошол жооптуу кызматта иштейт десе айтканда фактылар болсо, ошолор деген биздин мамлекетке деген коркунуч жарата турган болсо, анда биз чара көрөбүз. Жок, аларга чара көрө эле бир атайын, силер Россия менен тыгыз иштеп ошол жамаатты жаап таштабайсыңар анда. Сунушуңузду карап чыгалы, урматтуу Арсен Касымакулович. Дагы бир жолу карап көргүлө анда. Рахмат. Рахмат, урматтуу төрага. Азыр эле жогору жакта биздин бир коллегабыз таблик жамаат боюнча жаппайсыңарбы, тыюу салбайсыңарбы деген оюн айтты да. Мен ушул коллегаларымды бир мындай этияттап сүйлөгөнгө чакырат элем да. Мына карап көрүңүздөр, мамлекет жасабаган ишти ушул таблик жамаат жасап атат. Жамандыктан кайтарып жакшылыкка чакыруу, намаз окуу, ата энесини сыйлоо, өзүдөн кичини сыйлоо, чоңду урматтоо, арактан кайтарып атат, жаман жолдон кайтарып атат. Анан мен айтар элем да, урматтуу баяндамачы, мына ушул таблик жамаатка бир сөз сүйлөштөн мурда бир ошолордун ишмердигин өзүңүздөр карап чыккансыздар да, бул мамлекетке эч кандай зыяны жок, наоборот пайдасы көп болуп атат булардын. Канча көчөдө бомуш болуп кеткен жарандарыбыз кайрадан жакшы турмушка кайтып атат. Ошондук үчүн мен мындай этият болууга чакырат элем да мен коллегаларымды. Наоборот, сиздер ушул теңирчилерге окшогондорду жабыңыздарчы. Ушул элдин арасында 90% биздин Кыргызстанда ушул бизде мусулман динини тутушат, намаз окуйт. Мына ошолордун нааразычылыгын жаратпай, мына ошондой бир этияттап сүйлөсөк да бул жердечи. Рахмат. Менде Анурбек Такабаевич мындай суроо да, азыр коллегам да жакшы токтоп кетти. Бул даватты кандай түшүнөсүз өзү? Ким айтып берет? Сапы, мен Жалалдин Пайзденович, дават маселеси боюнча, дават бул элге жакшылыкты тартуу мыназыкы, жаңыра сиздин астында депутат айтып кетти. Элге жакшылыкка чакыртуу ошондой иш чаралар менен жүрүшөт да бизде Кыргызстанда, башка жерлерде. Бирок Россияда, Тажикстанда бул кыймылга бөгөт коюлган да, тыюу салынган. Бизде андай жок. Рахмат. Мына өзүңүз туура так жооп бердиңиз да. Жамандыктан кайтарып жакшылыкка чакыруу да. Бизде эч кандай эме жок. Эми элди туура жолго ата эне чакыра албаса, ушул даватчылар туура жолго чыгып атат да. Барып анан ата энесинин бутун жууп, бутун өөп ыйлаган канча инсандар бар да, жакшы жолго өтүшүп аткан. Ошон үчүн кээ бир коллегам туура эмес айтып атат, эми ал теңирчиликти биз эме кылбайбыз, но бирок анын дагы мыйзам чегинде өзү каралыш керек алар дагычы. Анан келип алып элдин баарын туура эмес жака чыгырып андай кылган туура эмес. Экинчи маселе экстремизм деп мына якын инкарларды айтып атасыздар, мага Бишкек шаарынан, Чүйдөн, Ош областынан, Ош шаарынан көп кайрылуу каттар келди да. Биз жөн эле ушундай отурсак,
апкирип койду. Себеп ушул чачым жана коллегам айткандай. Ушуларды кайра карап чыкса болобу? Мурат Жалдын Байзинович, бир суроого жооп берип коёюн. Мен бул эме жооп боюнча сиз айткандай жакшы да, алар деген жакшы жакшылыктарга үндөйт деген жакшы жолдорго үндөйт. Бизде биздин кээ бир жарандардын арасында деген мындай ошолорго карата деген сын пикирлер айтылганы бул ошо кийип жүргөн кийимдери биздин үрп адатка салттарга туура келбейт деп үзү түшүндүрүштөр жүргүзүп муфтият менен ушу даватка чыккандар ушу биздин деген жакшы эле кыргыздын кийимдерин кийип барып калпагын кийип барып түшүндүрүштөрүн жүргүзсүн андан кийин кээ бир үйлөргө барып такылдатканда ошо элдин тынчын алып деген кайра кайра деген кире бербесин деген мааниде биз түшүндүрүштөрүн жүргүзгөнбүз а негизинен алардын аракеттери мындай ойлогон ойлору жакшы туура эми адамда кемчилик бар да кийимде боюнча болушу мүмкүн башка нерседе кемчилик болушу мүмкүн но бирок алар кемчилик өзүндө да инсандын өзүндө а мындай кылган амалында кемчилик жок ошону туура маани берсек анан ушул жанагы мен айтып кеткен жарандар көп кайрылды мен бизде Медралиевичке кат жибердим эле алардан жооп болсо сиздер ушул карап бересиздерби ар бир факт боюнча ар бир жаран боюнча кайрылуусун биз албетте карап беребиз карап чыгабыз ар бир жарандын иш аракеттери мыйзамсыз же мыйзамдуу жактарын биз карап чыгабыз эгерде мыйзамсыз болсо анда соответственно ошого карата чара көрүлөт эми кийимге карап же чачын өскөнүнө карап соттоп коюу да туура эмес деп ойлойм анан эксперттери боюнча жана менин коллегаларым да туура белгилеп кетти эксперттер да адашат да ал адам кайра кайра ушуну бир карап адам тагдыры чечилип атканда бир эле эксперттин сөзү менен эмес башка эксперттер дагы дин алымдарын да угуп анан эме кылсак анан экстремизм десе эле динди эмес башка экстремисттер деле оюн бүтүрүп алсын башка экстремисттер деле көп мына өзүңүз көрүп атасыз дүйнө жүзүндө эмне болуп атат башка мамлекеттерде бир славян мамлекеттери эмне болуп атат ал деле ушул экстремизмдин бир түрүнө келет но биздин кыргызстанда тынчылык болсун жакшылык болсун деп ушул кылып аткан мээнет кылып аткан инсандарыбызга наоборот колдоо көрсөтсөк деп токтоп кетет элем сиздердин да иштериңиздерге ийгилик мына жерде азыр жакшы айтыпсыз үчүнчү пунктта айтылып атат ушул профилактика боюнча профилактиканы көбүрөөк өзү жергиликтүү жер өз алдынча башкаруу органдары менен кошо жамаат участковыйлар сиздерде иштеп аткан балдар бар баары иштешип атат ушулар менен кошо мындай элге түшүндүрүү иштерин алып барсак кудай буюрса жакшы болот рахмат чоң рахмат динди билбесең талашпа дейт бул өтө астейдил мамиле жасай турган нерсе биз элибизде түндүк менен түштүккө анан андан келип район менен районго айыл менен айылга көчө менен көчөгө бөлүнүп атып кай муратка жетип атабыз эми ушундай учурда бөлүнүп жарынууга келбеш керек кептелбеш керек мен айтайын дегеним урматтуу туугандар салттуу дин деген бар биздин каадабыз салтыбыз наркыбыз түпкүлүгүбүз тегибиз бар элбиз биздин ислам дининин тарыхы боюнча кыргыз кан төгүүсүз кабыл алган анткени салтыбызга наркыбызга түпкүлүгүбүзгө туура келген үчүн ошон үчүн ал бул эле бул тигил эле теңирчи эле теңирчилик деген дин жок антип бир нерседен бир нерсе чыгаруунун кажети жок мен жалпы элди журтту ошол билбеген нерсени талашпоого чакырат элем эртең бул нерсеге өтө астейдил мамиле кылбасак болбойт бар болуңуздар